Саламатсыздар ба, Политклиника медиасының көрермандары. Біз детектор беруісін алқағында өлкөдегі саяси және социалдық мәнеге ие болған малыматтарды талдауыны ұлантабыз. Өткен жұмада президентінің администрациясының тышқы саясат бөлімінің басшысы Мұратбек Азымбакиев, мемлекет басшысы Садыр Жапаров 8 майда Орусияға іш сапары менен бара турғанын білдірді. Маалыматқа лайық, Жапаров іш сапарын алқағында 9 майға қарата Москвада өтчі әскердік парадқа дағы қатышады. Орусиялық ведомости басылмасы Жапаров бұл парадқа қонақ қатары бара тұрчу чет өлкөлік жалғыз лидер екенін жазған. Кейін 5 майда Орусияның президенті Владимир Путин Таджикстанның президенті Имамали Рахмонменен телефонда сөйлесіп, аны 9 майға қарата өтчі іс-шараларға қатысу үшін Москваға келіп кетуге шақырғанын Рахмонның баспасөз қызметі хабарлады. Азырынша Имамали Рахмонның Москваға барар-барбасы туралы расми мәлімет берілелік. Жапаровтың Москвадағы әскердік парадқа чет өлкөлік мемлекет басшыларының ішінен жалғыз қонақ болуы туралы мәлімет социалдық тармақта қызу талқу жаратты. Кейбірлері өлкө басшысының сапарын қолдосу, айрымдары Садыр Жапаровтың бұл қадамын сындап шығышты. Бүгін біз детектор беруісін алқағында Садыр Жапаровтың Орусияның әскердік парадына қатысуы қандай кесепеттерді алып келіші мүмкін екенін талдайбыз. 1941 жылы 22 июнда 2-ші дүниелік соғыстың чоң бөлігі болған фашистік Германия мен СССР-дің ортосында соғыш басталған. Бұл қанды қағылыш дерлік 5 жылға созылған. Миллиондаған әскерлердің және жай тұрғындардың өліміне себеп болған. 1945 жылы 8 майда фашистік Германия бағынып берген жөнінде актқа қол қойып, ал документ 9 майда күшіне кірген. Ошентип 9 май СССР-дің жоғарғы кеңесінің президиумының жарлығыменен жеңіс күні деп жарияланған. Жеңіс күні алғашқы жолы ошол эле 1945 жылдың 24 июнында Москвадағы Қызыл аянтта белгіленген, анда әскердік парадтағы өткен. Майрам 1965 жылдан СССР құлағанға чейін масштабты майрамдалып, советтік армияның күчін және әскердік техника іштеп шығудағы ақырқы жетішкендіктерін көрсеткен әскердік парадтар өтіп тұрған. Ал эми СССР урағандан кейін Орусияның өзінде әскердік парадтар 1995 жылдан бері ұйыштырылып келеді. Әскердік парадтың мақсаты әртүрлі шешімдерден келеді. Орыс президенті Владимир Путин 2019 жылы мұндай іс-шаралар құралды тарсылдатып біреуді қорқыту мақсатында емес, жеңушілердің ұрматына ұйыстырылып жатқанын айтқан. Анткени менен мамлекеттік думанын мурдагы айрым депутаттары 9 майдагы аскердик парад өлкөнүн күчүн аскердик өндүрүштөгү жетишкендиктерин көрсөтөт деген пикирин билдиришкен. Мисалы 2019 жылы Москвада өткөн парадда 13000 ашуун аскер катышып, Т-34-85 танкасы парадтын башында жүрүп, анын артынан Тор-М2 жана Бук-М2 зениттик ракеталык комплекстери жана башка аскердик техникалар коштогон. Башкача айтканда, 9 май бир гана ата-бабаларды эскерүү эмес, Орусиянын өз күчүн дүйнөгө көрсөтүүчү күнү катары белгиленип калды деген пикирлер да арбын. Ал эми Орусия 2022 жылы Украинанын аймагына масштабтуу басып кирүүнү баштагандан кийин дүйнөдөгү көпчүлүк мамлекеттер Орусияны агрессор катары таанылды. Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 26 апрелдеги жыйынында Орусиянын Украинага каршы агрессиясын таануу каралган резолюцияны 122 мамлекет колдоду. Алардын арасында Кытай, Түркия, Армения жана коңшу Казакстан дагы бар, ал эми Кыргызстан добуш берүүдөн карманды. Кыргызстан Орус-Украин согушу башталгандан бери нейтралдуу позицияда экенин айтып келет. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров дагы 2022 жылдын 9 мартында парламенттин жыйынында билдирген. Ошону менен катар бүгүнкү күндө Россия менен Украинанын ортосунда болуп жаткан окуялардын кесепети дээрлик бардык мамлекеттерге терс таасир этип атканын көрүп жатабыз. Кыскасы, дүйнөлүк деңгээлде соода экономикалык, коопсуздук, алака катыш жана башка чөйрөлөрдө абал кыйын. Айрыкча акыркы күндөрдө эл аралык жагдай жана дүйнөлүк рыноктагы кырдаал кескин курчуп баратат. Буга баам салып байкап турасыздар өзүңүздөр. Албетте биз кичинекей эле өлкөбүз, биздин согушту токтотуп коюуга таасирибиз деле жетпейт. Ошондуктан биз калыс өлкө болушубуз керек. Бирок дүйнөнүн көпчүлүк мамлекеттери агрессор деп тааныган Орусиянын аскердик парадына жалгыз Кыргызстандын президентинин катышуусу өлкөгө зыян тийгизбейби деген суроо жаралат. Садыр Жапаровтун Орусияга болгон сапары тууралуу кабар боюнча Украин президентинин мурдагы кеңешчиси Алексей Арестович комментарий берип, Жапаровду бул сапардан баш тартууга чакырды. Ал Кыргызстан аркылуу Орусияга экинчи максаттагы товарлар көп санда экспортолуп жатат деген божомолдорду эске салып, Жапаровдун Москвага болгон сапарын ушуга байланыштырган. Арестович бул үчүн Кыргызстанга өзгөчө көңүл бурулушу мүмкүн экендигин дагы айтты. Кыргызстан. Единственное Кыргызстан, да, ну, среди прочего. Так я хотел бы напомнить
передать привет президенту Кыргызстана и ЕС одновременно, и напомнить, что Кыргызстан активный получатель помощи ЕС. И едет к человеку, на которому выдали что, ордер на арест за похищение детей. И здесь как бы надо определяться, мне кажется, на каком стуле сидеть. То туда, то сюда. А то переборчик. И говорят злые языки, близкие к анализу санкций, что через Кыргызстан очень много поставляется в Российскую Федерацию товаров двойного назначения. Скажем вот это. Понятно, почему едет. Но это опасная история. Очень опасная. Очень опасная. Да, для он сейчас вот нас смотрит, и может, не поедет. И в его благополучие, да, мне кажется. Да. Вот мне почему-то подсказывает, что могут взяться плотную за Кыргызстан, за его нынешнюю власть. А я не хотел бы кыргызскому народу, глубоко уважаемому, ну, у меня был когда-то в детстве друг, и мальчишеском, да, военном, так я бы не хотел, не желал бы ему возможных проблем. Нафига вам этот зачумленный барак в виде Кремля, и нафига вам этот зачумленный старик? Скажите, пожалуйста, вы же гордый и свободный народ с очень древней историей. Нафиг он вам нужен? Орусия Украинага кол салып киргенден бери дүйнөнүн бир катар өлкөлөрү Орусияга карата катаал санкцияларды киргизди. Санкциялар согушка себеп болгон Орусиянын алсыратуу максатында киргизилип жатканы менен ага жан тарткан айрым мамлекеттер Орусияга санкциялардан качууга жардам берип жатканы байма-бай айтылып келет. Эксперттер Орусияга батыштын санкциялардан кыйгап өтүүгө жардам берген өлкөлөрдүн катарында Кыргызстан дагы бар экенин божомолдошууда. Европа реконструкция жана өнүктүрүү банкынын маалыматы боюнча Кыргызстан акыркы жылда Орусияга кылган реэкспорттон 36 миллиард сом кеше тапкан. Ал тургай евро биримдиктин санкциялар боюнча атайын өкүлү Дэвид О'Салливан ушул жылдын мартында Бишкекке келип, Орусияга экспорттоого тыюу салынган товарлар Кыргызстан аркылуу өтүп жатканы тууралуу күмөндөр бар экенин билдирген. Ал Кыргызстанды Орусиянын санкцияларды айланып өтүүчү платформасы болбоого чакырып, Евробиримдик бул маселе боюнча кыргыз бийлиги менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзөрүн кошумчалаган. Белгилей кетсек, Орусияга кол кабыш кылып жаткан мамлекеттердин бири Беларусь. Орусияга согуш учурунда жардам көргөзгөндүгү үчүн Евробиримдиктин санкцияларына кабылган. Жыйынтыктап айтканда, Украин саясатчысы Алексей Арестович Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровдун Москвадагы аскердик парадка ардактуу конок катары катышуусу Кыргызстан Орусияга батыштын санкцияларынан кыйгап өтүүгө жардам берип жатат деген божомолорду бекемдей турганын айтууда. Эгер Кыргызстандын Орусияга экспорт жаатында кол кабыш кылып жатканы тастыкталса, Кыргызстандын өзүнө бир катар санкциялар киргизилиши мүмкүн экенин Бизнес Ассоциациялардын Улуттук Альянсынын төрагасы Искендер Шаршеев Вести КГ басылмасына берген маегинде белгилеген. Батыштын санкцияларына кыйгап өтүүдө Орусияга колдоо көрсөткөндүгү үчүн Кыргыз Республикасына каршы экинчи даражадагы санкцияларды киргизүү ыктымалдуулугу бар деген экономист. Ал эми саясат тануучу Эмиль Жороев Политклиника медиасына берген маегинде президенттин алдыдагы Москвага болгон сапары санкция салууга жетиштүү себеп эмес экенин, бирок эл аралык аренада Кыргызстан үчүн жагымсыз маанай туудурушу ыктымал экенин айтты. Президенттин Россияга сапар тартуусу эч кандай санкцияга өзүнөн өзү жетиштүү же себеп боло турган нерсе эмес. Ал бирок саясий өмүттө, саясий майданда бул албетте эл аралык сындоого сөзсүз алып барышы мүмкүн. Экинчиден такай ошо санкция болбосо да Украина тарабынан ошол азыр коргонуп жаткан жана көпчүлүк өлкөлөрдүн колдоосуна татып алынып жаткан Украина тарап үчүн биздин президенттин жакыдан жалгыз бир чет элдик киши болуп Россияга баруусу ушул күндөрдө албетте кескин сынга алынышы мүмкүн жана потенциалдуу түрдө бизге карата ар кандай башка маселелерде ошол эле экспорт маселесинде реэкспорт маселесинде санкциялык же башка аракеттер тыгызыраак катуураак маанайда колдонулушу мүмкүн. Сапардын өзү санкция туудурбайт, бирок ал ошо бизге анчейин жагымсыз эл аралык маанай туудурушу мүмкүн. Саясаттануучу жана Борбор Азиядагы Америка университетинин илимий кызматкери Медет Түлегенов дагы Политклиника медиасына берген маегинде Садыр Жапаровдун Орусиядагы парадка катышканы үчүн эле Кыргызстанга санкциялар салынышы мүмкүн деп айтуу кыйын экенин билдирди. Ну я думаю, что именно из-за самого парада, за участие присутствия на параде вряд ли будут именно за этот акт какие-то определенные санкции. Ну, понятно, что как бы
для многих, кто смотрит за разными странами, которые взаимодействуют с Россией, как бы, ну, Кыргызстан, может быть, на карандаш возьмут и, ну, как бы еще более внимательнее, пристальнее. Ну, чтобы понять, скажем, насколько, скажем, Кыргызстан может оказаться той страной, которая может в какой-то момент более активно поддерживать, скажем. И вот сейчас наступает вопрос вторичных санкций. Соединенные Штаты уже там фактически практикуют вторичные санкции, Европейский Союз начинает только то, что раньше в истории Европейского Союза не было, чтобы они вторичные санкции использовали. Сейчас они тоже начинают это использовать. И для них, конечно, важно смотреть тем, что санкции на экспорт продукции в Россию, с тем, чтобы он не шел через третьи страны, вот из Казахстана. Поэтому это вот тоже важный момент. И вот с этой точки зрения, конечно, будет уже более пристально смотреть на Кыргызстан в этом отношении. Хотя на это смотрели бы и без визита Джафарова в Москву, но в силу визита и в силу того, там, скажем, насколько страна оказывается одной из тех стран, которые наиболее тесно зависимы от России, связаны с ней. Поэтому внимание можем ставить чуть больше в этом отношении. Ошондой эле Түлегенов Садыр Жапаровдун Орусияга сапарынын алкагында финансылык колдоо, миграция маселеси жана болочоктогу кызматташуулар боюнча сүйлөшүүлөр жүрүшү мүмкүн экенин да белгиледи. Бирок Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров Орусиядагы парадка аргасыздан барууда деген да пикирлер бар. Саясат таануучу жана Борбор Азия боюнча эксперт Аркадий Думнов клуб басылмасына берген маегинде Садыр Жапаровго Москвадан баш тартууга болбой турган сунуш түшкөнүн билдирген. Ал 9 майдагы парадда чет өлкөлүк коноктун болуусу Кремль үчүн маанилүү экенин белгилеп, батыштын же башка ири өлкөлөрдүн лидерлери Москванын сунушуна жооп берүүгө даяр эмес экенин, ошондуктан баш тартуу менен ыңгайсыздыкка учурабаш үчүн мындай сунуштар жасалбай турганын белдирген. Думнов Орусия дал ушул сапар алдында Кыргызстандан бир катар товарларды экспорттоого тыюу салуусу Кыргызстан тарапка колдонулган камчы экенин да айткан. Урматтуу көрүүчүлөр, биз детектор берүүсүнүн алкагында бул иш сапарга эмне түрткү болгонун жана ал кандай кесепеттерди алып келерин талдоого аракет кылдык. Саламатта калыңыздар.